Мезгил куруп, күздө бакча аралап, басып жүрүү кандай сонун ырахат! Шуудур аса жалбырактар күүлөнүп, жүрөгүмө жагымдуу ыр жаратат. Жалбырактар саргайыңкы өң алып, салкын соккон шамалдарга термелет. Бак сулуусу ак кайыңга көз салсам, күз мезгилин мырза тутуп жеңилет. Салаваттуу күчкө толгон теректер терең кеткен тамырларга тирелет. Бурганактап ызыранган бороонго төшүн тосуп, тоотпойм деп термелет. Жашоо үчүн ар бир жандык күрөшөт, бул жашоонун бүт шартына көнүшөт. Кандай гана тоскоолдуктар болбосун, баарын жеңип, баарын текшип өлүшөт. Жашообузга ысык менен суук келет. Чыйрыкканда денең толук титирейт, суук келгенде болгон муунуң калтырап, мезгил токтоп калган сымал сезилет. Бардык жандык чээнге кирип кеткенсип, тунжураган тынчтык турат токойдо. Кечки токой ак тон кийип алгандай, көз карыгат кар жаап салса очойто. Ак кар баскан чычырканак ийилип, жардам сурайт мени карап тигилип. Тикенектүү бутагынан карды алсам, боюн түзөп керилгенсийт серпилип. Кыш болбосо, жаздын баркын ким билет? Жаз болбосо, жайдын баркы билинбейт. Жайдын ысык аптабына күйгөндө, салкын соккон жел ээрчитип күз келет. Бул жашоодо төрт мезгилге кездешем, мезгилдерди өткөрүп мен жетилем. Ысык сууктун илебине бышканда, жашоо өзү эмне экенин түшүнөм. Өсүмдүктөр дүйнөсүнө көз салсам, жүрөк балкып, рухумда мен тамшанам. Кандай сонун тирүүлүктүн далилин эгем Кудай бул дүйнөгө жараткан.